Чоң мусыйбат болду бизде. Мына 32 жаш курагындагы бир уулубуз каза болду. Каза болгондо дагы бөтөн элде, бөтөн жерде жүрүп каза болду. 2-3 күндөн бери ошол жерден ушу жердешибиздин, досубуздун сөөгүн ушу бөтөн жерге калтырбайлы деп аракет кылып, документине чуркап, каражатын чогултуп, биздин айылдагы айылдаш балдар кызмат кылышты ошол жерде. Адеп мага байланышып, чалып, ушундай болуп калды, биз ушундай болуп жүрөбүз, дуба кылып туруң, ишибиз кичине оңунан болсун, суббота базарга туш келип калды, көп кармалбай ушул жерден чыгарып жөнөтүп беришке дуба кылып туруң, ушундай иш болду деп кабар кылды. Ошондон бери тынчым кетти, дубада болдук. Кудайым дубаларыбызды кабыл кылып, мына балдарыбыздын кызматы менен, ошолордун аракети менен, мына суббота базарга карабастан ошол жерде жүгүрүп жүрүп, документтерин туурулап, каражаттарын чогултуп, төлөмдөрүн төлөп, жолго салып, мына учуруп келип, мына убактысында мына бир жерлеп коюп, бир жердештик, мусулманчылык, туугандык, жоро жолдоштук карызыбыздан кутулуп отурабуз, урматтуу жамаат. Эми ушу көпчүлүктү менен ушу алакан жайып бир дуба кылайлык. Ушу 93-жылкы балдар бул жердегиси бул жерде түнү күнү кызмат кылып, жайларды казып, баягына чуркап, буягына чуркап, булар бул жерде жүрүшөт. 93тө шаардагы, 93төгү балдар дагы ал жерде чуркап, каражаттарын топтоп, чогултуп, ал жерде кызмат кылып, өздөрүн ушундай бир достук милдетин абийирдүүлүк менен аткарышты. Ага карабастан жердештерибиз бар, чоң кичине бири дагы калбастан, ушундай иш болуптур деп каражат топтошуп, ушу артынан каражаттарын салып берип, мына сөөк менен ошо каражаттары дагы келди. Азыр тапшырабыз деп отурат балдар мына бул жерлеп баргандан кийин. Аллах таалам ушу балдарыбыздын өмүрлөрүн узун кылсын, келечектерин кең кылсын. Ушундай бир досчанлары үзүлбөй, элибиз, журтубуз ынтымакчылыкта, амандыкта, мындан кийин мусыйбаттан тышкары, жаман күндөрдөн тышкары жалаң жакшы күндөрдө Алла таалам бири бирибизге кызмат кыла турган болсок, бири бирибизге боордоштук кыла турган болсок, жора жолдоштук кызмат кыла турган болсок, Алла таалам жакшылыгынан берсин, жакшылыкка кызмат кылдырсын. Мына эми жамандык жакшылык куушуп жүрө турган эл шаркап нерсе экен. Жамандыгын кылса, Аллахым кечинен берсин. Алла таалам ушу балдардын, ошо шаардагы жүргөн, Россиядагы балдардын дагы тапкан ташканына Кудайым береке берип, тапкандарын жакшы күндөрүнө буйруп, насип кылып, алар дагы эли журтуна, ата энесине, бала чакасына тынч аман келишти Кудайым насип кылсын. Элибиз, журтубуз мындан кийин мусыйбаттан тышкары жалаң жакшы учурда, жакшы күндөрдө жүрүштү Кудайым насип кылсын. Рахмат. Мен.